Жануар. Тору Актоно. Актотоно екен да. Байлабайсың чыл бирде. Күйшқанды алып қойып апсыз, Қана кім минет? Нары бер жетелечи? Жығыта те. Калтарақ қармай, калтарақ. Çılbırdı karmayla turbatın jön-jönüne. Ne kay uyjaqa bastırçı? Çappağı ne o şey? Kimli oy turgan nesi? Tekin jön bastır. Sekin ne? Ali Nur. Sekin bastırıyor uşağa. Assalamu alaikum, ат сүйүүчүлөр, амансыздар ба? Ошол сиздер көрүп турган Актоно сатылат экен туугандар. Бою 1 элlik чама. Өзгөндөн алып келген дейт. Мына базарданбы десем жок дейт. Базардан эмес, үйүнөн жакшаттын баласы деп алып келген экен. Ана мунун ээси азыр Москвада экен. Акега тартып бериң, чыгарып бериң дегенден азыр келип тартып аткан жайыбыз туугандар. Нары бер бастырып эмне эшиктин астына. Ээси мага маалымат берген маалымат ошондой. Анан ака пыштысы малында алып келгем дейт, азыр жаңасы дейт. 6 айдан бери кыймылдабай турат дейт ат. Анан дейт, ат жеңил дейт, ушу айылда дейт. Бир пайга болуп биринчи келген дейт. Ушинтип күлүк салыш болуп дейт. Ошо пышты малында салган окшойт да чамасы. Кыскасы 6 айдан бери ушу 1,5-2 килодан жем жеп турат экен. Эйсинин айтуусу боюнча. Анан курукта турат экен. Биз азыр минип чыктык, ат жууш экен бирок. 6 айдан бери турган ат мындай болбойт. Коштонуп, нарак берек болуп, мингизбей секирип турат. Мына ушундай аттын турушу экен туугандар. Анан така улакка салдым дейт, зор дейт. Така улактын ары бери кечет дейт. Аттын жашы жаңасы ошондо 5 жаш болуп калат да. 5 жаш болуп калабы? 3 жаш болсо 4 жаңасы 4 жаш болот экен, 5 жаш эмес. Үркүп атат, 6 айдан бери туруп калган да. Машындай туугандар. Баасын 150 000 сом дейт, кеми бар дейт мынаки. Жана кашкасы бөлөкчө экен да, кашкасы. Катуу бастырбаган алып качып кетпесин анан жерде. Бою 1 элliктен жогору чыгып калса керек менимче. Басы 150 000 сом мынаки така улакка чабып ойнойм дегендер болсо даяр, 6 айдан бери багылып даяр болуп калды, Кудай кааласа. Телефон номери экранда болот туугандар, мынаки көкүрөк башын кашкабагын көрдүңөр. Бутунда эч кандай травма жок экен, токтотмуш, ушундай тартып коюң кашкабагын, башкасын. Көкүрөктөрү. Тияктары таза. 6 айдан бери турат экен. Ошо сугарат экен. Анан атам карайт дейт. Атасы сүдүрүп атыр, сен баа туруп калган нерсе болуп калат да. Чу дейер ошо машина жака чу дейер. Аттын басканына дагы жакшылап көңүл бурулат туугандар. Жакшы куйуктарын көтөрүп тыпыңдап басат экен жаныбар. Çıkma bir yerden çıkarma.
Çide aldı açı desene. Acıyanı var. Anan tuğanlarımın maşına daha satılar. Жылы 2009 bilen maçtan alınır. Жылы 2019. Maçına kızıkanlar Aqtulparga çala beresiңер. Aqtulpar admini men. Basın $22.500 dedi oşuydu maşına akam maşınası. Akam özü Moskvada. Satıp bulun salıyoruz gerek. Azırınca maşınаны meyliyordan eğer şunday maşıнаға muhtaç болғандар болса заказ кылыш керек болот. Той топур, Ош аэропортуна рак болуп калса дагы чала бересиңер тугандар. Басың канча деп аттылар машинанын? 21.500 dedi. Жылдырасың ба? Карагалы алып койлуң. Atuşul, attı tarttık koldan gelişince. Hemen bu siyim kolban at canındaki işine koyulup kaldı. Bu palvanın canındaki işine koyulup kaldı. Attın boyu 1.50'den жоғары. Bunu kamında bir 85 bolsan gerek ha. Жоғары ondan erkekçesine. 85'e kamında. 1.50 çıkarttın mı? 50'den iyi de çıktı. Cilikleri hem küçük mü? Cilikleri Yaxşı. Tamam. Kısası bir жақсы ат кылам деген койчу малчыга деле койго дагы малга дагы кыскасы любойну айта бере турган ат экен да. Универсал экен. Жетелер болду деп кире бери. Жашы кандай? Жашы жаңасы. İçinde de açık gördüm bro. Hazır жаңасы. Жануары. Болгон. Так жануары. Атып болуп калды. Gel soyma eğer tokumun şıpır. Egerini alayım. Gel oynamalı ve canım. Bol oğlanı gelin ha.